Экономикалық қылмыстарға қарсы күресу қызметінің ішкілікті жана қауіпсіздік бойынша башқармалығының басшысы Айбек Тоқаев қармалғандығы малым болды. Ұлттық қауіпсіздік бойынша мемлекеттік комитеттің мәліметі бойынша ал мұйзамсыз баюға шектелуді. Мәліметтерге қарағанда финансы полициясының ішкілікті жана қауіпсіздік бойынша башқармалығын Айбек Тоқаев жетектейді. УКМК-ның мәліметі бойынша Тоқаев 2014 жылдан бері экономикалық қылмыстарға қарсы күресу мемлекеттік қызметінің органдарында жетекші қызметтерді іштеп жүргенде, осы жана Бишкек шарынан 15-тен ашық мұйзамсыз мүлік сатып алып, жақын туған Учурда сотко чейинки өндүрүш ишин алкагында анын бардык мүлктүк жана каржылык активдерин табуу, ошондой эле алардын болжолдуу наркын аныктоого багытталган кошумча тергөө оперативдик иш чаралары жүргүзүлүүдө. Алдын ала эсептөөлөр боюнча кармалган адамдын кыймылсыз мүлкү жана финансылык активдеринин жалпы баасы 4 миллион акш доллар суммасын түзгөн. Жогорудагы жумшалган олуттуу каражаттар анын мыйзамдуу кирешесине туура келбейт. 2021 жылдын 18 январында аталган кызматкер кармалып, Кыргыз Республикасынын Улуттук Коопсуздук Мамлекет Комитетинин тергөө камак жайынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда сотко чейинки өндүрүштүн алкагында ага таандык бардык мүлктүк жана каржылык активдерин ошондой эле алардын болжолдуу баасын аныктоого багытталган кошумча ыкчам тергөө иш-чаралар жүргүзүп жатат.